Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор. Сатууга мына ушул кара байыр тай чыгат, достор. Жайлоодон түшкөнүнө бир күн болуптур. Тайлар алысырактан келген экен жайлоодон. Кичине кыйналып калды дейт жол жүрүп. Мына тайдын толук көрүнүшүн көргүлө. 1 жаштан өткөн тай, достор. Кабак баштарын көргүлө, достор. Көкүрөк, төрт буту тизеден ылдый кара экен, достор. Тору экен. Ичип жешине, ден соолугуна буюрса жооп экен, достор. Адрес Аксыда, Кербенде турат. Номерлерди ар дайымкыдай астына жазабыз. Кимге жакса, байланышка чыгасыңар. Азыр баасын да сурап берейин. Баасы 115 000 экен, достор. Кемин кылып берем дейт буюрса. Номерлерге байланышка чыга бересиңер. Бойлору азырынча өлчөнбөптүр, достор. Метр салып өлчөп, WhatsApp'тан айтабыз дейт. Азыр метр жерде жок экен, метр табып өлчөп коем дейт. Адрестер келип көрүп кетсеңер болот, достор. Үч баш кара байыр тай бар экен.